Mercedes-Benz C-класс. Эки миң биринчи жылы чыгарылган, эки объем. Баасы 400 000 сом. Mercedes-Benz C-класс. Эки миң үчүнчү жылы чыгарылган, объему 2.6. Баасы 6300 доллар. Mercedes-Benz C-класс 2005 жылы чыгарылган, 1.8 объем. Баасы 8500 доллар. Mercedes-Benz E-класс 1995 жылы чыгарылган дизель, объему 2.9, баасы 180 000 сом. Audi A4 2003 жылы чыгарылган, объему 2, баасы 380 000 сом. Honda Stepwagon, Honda CRV 1. Бир миң тогуз жүз токсон сегизинчи жылы чыгарылган, эки объем, механика. Баасы 340 000 сом. Hyundai Sonata. Эки миң төртүнчү жылы чыгарылган, объему 2, баасы 175 000 сом. Дэу Лассетти 2004 жылы чыгарылган, 1.5 объем. Баасы 300 000 сом.